Бисмилля, альхамдулилля, вахда, вассалату вассаламу аля расулилля, саллаллаху алейхи вассалам, ва аля алихи ва асхаби ажмаин. Урматтуу жамаат, иншалла, алыбыз жетишинче, Аллах насип кылганча, ушул хадистерибизден сооп үмүт кылабыз. Куран тууралуу пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын оозунан чыккан хадистер. Биз Курани Керимди окуш тууралуу, Курани Керимди Аллах Таала эмнеге бул үммөткө жөнөткөн тууралуу пайгамбарыбыздын хадистеринен сиздерге жеткизүүнү туура көрдүк. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Куран тууралуу өтө көп хадистерден айткан. Биринчи хадисибиз: Ан Абдуллах ибн Мас'уд радияллаху анху عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قرأ حرفا من كتاب الله تعالى فله به حسنة والحسنة بعشر أمثالها، لا أقول ألف لام ميم حرف ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. رواه الترمذي. Тирмизи риваятында пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам мындай дейт: ким Аллахтын китебинен, Курани Керимден бир тамга окуй турган болсо, ага бир жакшылык жазылат. Эми бул жакшылыгы 10 эсеге көбөйтүлүп берилет бир тамгага. Пайгамбарыбыз алиф, лам, мим, мен буну бир тамга деп айтпаймын, алиф бир тамга, лам башка бир тамга, мим башка бир тамга, үч тамга деймин деди. Демек, алиф, лам, мим дегенге 30 сооп жазылат экен. Урматтуу жамаат, эң ишеничтүү сооп, рыя болбогон сооп бул Курани Керимде. Курани Керимди пайгамбарыбыздан уккан сахабалардын баардык сахабалар, аялы болсун, эркеги болсун, жаштар, карысы болсун, Куран окушкан алар. Биз Куранды, мына, соопту кайсыл жактан издешибиз керек? Курани Керимден анык, ачык сооптор турат. Эми пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын айткан сөзүн амал кылсаңыз, бул Курани Керимде 114 сүрө бар, 6236 аяты болсо, 77 439 сөзү бар экен. Сөз деген билебиз, мисалы, Алла деген бир сөз, Курани Керимде Мухаммад деген келсе, эки сөз, ушул сыяктуу сөздөр. Анан ушул Курани Керим 320 015 тамгадан турат. Демек, 320 015 тамганы сиз 10го көбөйтүп кое турган болсоңуз, 3 200 150 сооп жазылат экен да. Караң, анык сооп. Демек, баардык момун мусулман, мен мусулманмын деген адам Куран окуш керек, Куран окушту үйрөнүшүбүз керек. Биз качан сооп көп болот, качан биз бактылуу болобуз? Куран Керимди окуштук менен сооп болот. Аллах Таалахым баарыбыз ушу Курани Керимди окуганга насип этсин. Бул Курани Керимдеги эң аз убада кылынган сооп, балки мындан дагы көп сооптор жазылышы мүмкүн. Бул сиздин ихласыңызга, ниетиңизге, дилиңиздин канчалык Куранга болгон сүйүүңүзгө жараша сооп жазыла берет.